Ак Калпак күнү 2011 жылдан тарта расмий эмес белгилене баштаган. Демилге режиссер Арысбек Жабировко таандык. Бул майрамды белгилегендердин саны жылдан жылга көбөйүп, 2016 жылы расмий майрамдала башталган. Муну менен катар Калпакка кызыгуу да күчөгөн. Азыркы тапта каалоочулар чөнтөгүнө табитине ылайык каалагандай улуттук баш кийим тандай алат. Арзан Калпакта 100, 150, 200. Ал эми биздин өзүбүздүн чыгарган кийиз калпактар 800. 1000 сом, 1500, 2000 кечен бул таза жүндөн жасалган кийиз кыргыздын кура калпактары. Көбүнчө азыркы мезгилде моо калпактар жаштар көп алат. Жогоркулар биз куракты жогорку улуу кишилер алат. Өтмүндө жылдан өсүш бар. Моо кийиз болсо азыр биздин кыялдан чыга баштады. Кыял кол өнөрчүлөр бирикмеси союз учурунда 4000 чейин калпак чыгарчу. Баш кийимдер союздук республикаларга дагы жөнөтүлүп турган. Азыркы учурда ак калпак миңдеп чыгарылбаса да сатып алуучулар жетиштүү. Кыял бирикмесинин уул шебери Ишембүбү Аламанованын айтымында азыркы учурда турмуш шартына жараша ылайыкташтырылган калпактын жаңыланган түрлөрүнө суроо талап көп болуп жатат. Удобный болот экен, ушундай жапыз калпактар чыгарып бергиле дейт. Анан биз ушундай жапыз калпактарды да чыгарып атабыз. Анан мага окшогон, жапыз калпактар чыгарып атабыз. Анан жазда, күздө кие турган, бир жерде бархыты жок, ушундай жөнөкөйлөтүлгөн ак калпактардын түрүн мындай саймалары менен же болбосо жөн эле шырылган калпак кылып ушундай калпактардын түрлөрүн чыгарып атабыз. Ал эми көчмөндөр оюнунун уюштуруучуларынын бири Уланбек Абдрахманов дал ушундай өзгөртүүлөрдүн айынан калпак келечекте жок болуп кетүүсү мүмкүн дейт. Анын айтымында калпактын формасы эле эмес, түстөрүндө да терең маани бар. Жашыл, кызыл түстүү калпакты өспүрүмдөр, боз уландар кийген. Ал эми эр жигиттер көк түскө токтолушкан. Улуурактар кара күрөң, ал эми ак сакалдар ак калпак кийишкен. Ушул калпактын өң түсүн өзгөртүп, формасын өзгөртүп, азыр мына жакында эле шляпага окшош кылып европалаштырып, муну ушундай өзүнүн нукуралуулугун, өзүнүн баалуулугун жоготуп алуу коркунучу бар да. Айрым адистер болсо жаштарга улуттук баш кийимдин баалуулугун түшүндүрүү зарыл дешүүдө. Себеби айрым убактарда буга байланышкан суроолорду аша чаап, улутчулдук маанайга өтүп кеткен учурлар бар. Бул Ала тоонун символу, кадимки эле тоо, ал эми тегерегиндеги мынул ойдуңдардын, көлдүн, ошо түздөгү байлыктарыбыздын символу, ал эми төбөсүндөгү чачы болсо, мисалы карасаңыз, каяка бурулсаң деле бул кетпейт да, же бул жагында, же бул жагында жүрө берет. Ошо эмне кылсаң да ушул жерде таштабайм, ушул жер менин мойнумдагы аманат деген элдин түшүнүгүн берет. Кыргыздардын улуттук баш кийими болгон калпакты чет элдик конокторго да кийгизе берген учурлар көп. Бирок алар анын кадырына жетпей кор кылып коюшу мүмкүн деген пикирлер дагы айтылып келет. Ошондой эле өлкөдө улуттук баш кийимге сый эмес мамиле жасаган учурлар да жок эмес. Буга байланыштуу былтыр жогорку кеңеште калпакка маданий символ макамын берүү боюнча мыйзам долбоору да иштелип чыгып, ал жакында биринчи окууда кабыл алынды. Документ күчүнө кирип калса, улуттук баш кийимди сыйлабагандар мыйзам алдында жооп беришет. Эрмегат Токуров, Диас Акимбаев, НТС.